Асель Кадырбекова чыгармачылыкка такыр кайтпай калышы мүмкүн. Ырчы Асель Кадырбекова чыгармачылыкка такыр кайтпай калышы мүмкүн. Бул тууралуу ал Инстаграм социалдык баракчасына жазды. Учурда бул татаал маселе, балким, такыр эле чыгармачылыкка кайтпай калам. Баарын ойлонууга убакыт керек, убакыт келгенде чечебиз, деди ырчы. Маалымат булак Аргумент KG. Бек Борбиев: жаңы баш мыйзамды окуй элекмин, окубай эле колдойм. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Бек Борбиев 18-ноябрь күнү өзүнүн Фейсбуктагы баракчасына Конституциянын жаңы долбоорун колдой турганын билдирип жазып чыкты. Ал жоопкерчилик жок, ушул акыбалга келдик. Бир адам баардыгына керт башы менен жооп берсе, колдойм. Жаңы баш мыйзамды окуй элекмин, окубай эле колдойм, деп жазган постунда. Маалымат булак Аргумент KG.